Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 9 август 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге барыңыздар эле билген западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Керметоо айылынан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз экен, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер бул западный тарапта жайгашкан Керметоо айылынын кире беришинде турам. Бул жерге келиш үчүн сиздер западныйдын круговойунан ГорГАИни көздөй бул жака бир 2 километр түз жүргөнүңүздөрдө, мегаполистен өткөнүңүздөрдө мына жерде светофор бар, туугандар. Ушул светофордон сиздер солго бурулуп, бул жака жүрсөңүздөр, биринчи Коммунист айыл болуп калат. Коммунист айылынан өткөнүңүздөрдө Керметоо айылы башталат, туугандар. Керметоо айылы деген жазуу бар. Андан бир аз эле жүрүп баратканыңыздарда асфальт жолдун сол тарабында күмбөз бар. Ошол күмбөздүн бет маңдайында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Анан ал жерде таза суу бар экен, агын суу бар экен, Wi-Fi интернеттер дагы келген экен, туугандар. Эң негизгиси, шаарга караган Керметоо айылы. Анан могул жакта жаңы базар түшүп атат, туугандар, билесиздер, а? Ошол базарга деле жакын болуп калат. Западныйга 5-10 мүнөттө жетип каласыздар. Керметоо деген жазуу бар. Ошол жазуудан өтүп, бул жака түз жүрүп келатканыңыздарда асфальт жолдун сол тарабында, боюнда мына жакта күмбөздү көрөсүздөр, туугандар. Ошол күмбөздүн бет маңдайында, мындай айтканда, оң тарапта мына ушул көчө турат. Ушул көчөгө кирип, бул жака бир 50-60 метр эле жүрүп келгениңиздерде мына оң тарапта сатыла турган 5 соток тегиз жер участогубуз жайгашкан. Чоң жанагы асфальт көчөгө деле жакын. Ошол тараптан эсептегениңиздерде бул сатылуучу жер участок үчүнчү болуп калат экен, туугандар. Анан мына көрүп атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы көп. Мен турган жер бул көчө, көчөнүн бою болуп калат. 5 соток, узун турасы 20га 25. Көчө тарабы 20, бул жагы болсо 25, туугандар. Анан мына жерден деле жанагы асфальт жол деле көрүнүп турат экен. Жакын эле, бир ашып кетсе 50-60 метр чыгат. Азыр маалымат берип баштайм. Кыска нуска эле маалымат берейин. Баасы жана ээсинин номери болсо видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Мына, туугандар, караңыздар, жакындатып көргөзүп коеюн. Үйлөрдүн саны өтө көп. Кийин келгениңиздерде көрөсүздөр. Караңыздар. Үйлөр көп бул жакта. Бул жер болсо мына ачыгын айтканда, Керметоо айылынын башталышы болуп калат. Асфальт жол менен дагы дальше жүрө турган болсоңуздар, Керметоо айылынын центри ошол тарапта жайгашкан. Бул башталышы. Мындайча айтканда, шаарга жакын эле жерде жайгашкан. Анан эң жакшы жери, бул Керметоо мурдатан бери эле шаарга карайт, келечеги бар жер. Ошол асфальт жолдун боюнан агын суу дагы тынбай агып турат. Так, мына жерин көрүп атасыздар. 20га 25, 5 сотых. Условияларына келе турган болсок, мына, туугандар, столбалар турат, свет бар, суу деле бар. Суу, свет боюнча маселе жаралбайт. Шаарга деле жакын, туугандар. Ашып кетсе бир западныйга 10 мүнөттө, а шаарга 15 мүнөттө же кеңири жетип каласыздар. Анан жана дагы түшүндүрүп койдум. Западныйда жанагы жаңы чыгып аткан кийим базар бар го, ошол базарга деле жакын болуп каласыздар, Кудай буюрса. Келечеги бар, сонун жер. Алып кое турган болсоңуздар, өкүнбөйсүздөр. Жер алган адам эч качан утулган эмес. Так. Кызыл китеби деле бар экен. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп атат. Шаарга карайт эң негизгиси. Эми баасын айтайын. Баасын айтайын десем, туугандар, бул жерде ээси айтып атат. Айтпай эле кой дейт. Келишим баада дейт. Андыктан кимиңиздер ушул жер участокко кызыккан болсоңуздар, кимиңиздерге жаккан болсо, ээсине чалсаңыздар, өзү баасын айтат экен. Мындайча айтканда, келишим баада экен, туугандар. Жерин көрүп атасыздар, тегиз. Эч кандай уклон жок. Байкап атасыздарбы? Жери тегиз. Барыңыздарга ийгилик. Келишим баада экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Өзүнө чалыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, соодалашыңыздар. Жер алган адам эч качан утулган эмес. Андыктан аракетти кылыңыздар, туугандар. Мага жаккан жери Керметоонун башталышы, анан мына ушундай чоң жолдун боюна жакын эле жерде сатылуучу жер участогубуз жайгашкан.